Ыбырай, алып коем, алып коем. Алмайм, алып койчу, кел. Келсем. Албайм, албайм, албайм. Койчу. Мен сага карман. Эмнеге сатпайсың? Келчем, алып койчу. Алып койчу, атайын алып келсе. Кел, алып. Бир гүл алып койсоң, эмне болот эми? Алып коем атайын. Рахмат. Жөн. Спасибо. Спасибо. Мен негизи улак чаап жүрөм. Моху байкем болот да, ошол менен улакка барып, анан бир жолу ошол аялдын сестренкасы көрүп калгам. Ошондон бери жагып калганбы, кандай болуп калды, сүйлөшкөнбүз да. Анан кээде урушуп кетебиз. Канча убакыт болду? Жарым жыл болуп калды. Анан эме, ал менен кээде урушуп кетебиз, бирок негизи эле кыргыздын кызы алым келип атат да. Негизи орустарга негедир мындай көңүл жок да. Тартпай атабы? Негизи эле кыргыздар менен сүйлөшөм. Эмне үчүн кыргыздын кызы жагып атат?